Шок арзандатуу болуп атыптыр, туугандар. Мына карагыла, кышкы бут кийимдер ичинде начолору менен мына болгону 1500дөн болуп атат да. Бул 1500дөн болуп атат. Мына калган летний, жазгы, күзгү ушундай кроссовкалар болгону 500дөн болуп атат. Тандап тандап алып кете бересиңер. Джинсы шымдардын өтө көп түрлөрү бар экен, туугандар. Начосу бары, начосу жогу. Складта дагы өтө көп дейт. Учурда бул жерде беш мешоктор бар экен да, беш мешоктойчу. Баалары болгону 1300дөн дейт. Спортивный шымдарды көрүп атасыздарбы? Болгону 999 рубльден. Мына тандап тандап алып кете бересиздер. Түрү өтө көп. Амансыздар, мекендештер. Каширский метросунда өзүбүздүн бир туугандар ушул дүкөн иштетишет. Өтө көп кийимдер бар экен. Өтө чоң арзандатуу болуп атыптыр. Келип мына кышкыга кийинип кетсеңиздер болот. Жазгы бут кийимдерден өтө көп, 500дөн деп атат, а. Анан адрес айтып коеюн: үчүнчү выход, Каширский. Мына торговый центрди көрүп атасыздар. Үчүнчү выходтан чыгып, пешеходдон эле киргениңиздер торговый центрге. Ушул мөмө жемиштер сатылган болот бул жерде. Тарта турган дүкөнүбүз мына көрүнүп турат, туугандар. Анан бул жагында мына Мурасты билесиздер, а? Чайхана Мурас, бильярды менен, башкасы менен дегендей, жанагы иш чара, конок тосконго, аш баш жегенге өтө шарттары бар ушундай чайхана. Эртең мененки 8ден кечки 9га чейин же 9дан 8ге чейин, да, 9дан 8ге чейин иштемекчи. Азыр ички обзорлордун полный бааларынын маалыматты бермекчибиз. Туугандар, кийимдин өтө көп түрлөрү бар. Көрүп атканыңардай, бут кийимдин өзүнүн эле канча түрлөрү бар да, көрүп атасыздарбы? Летний, жазгы, күзгү, кышкы, мына бардык бут кийимдерди тапканга болот. Айткандай эле, ичинде жанагы начолору бар, мына нормальный эле жанагылар бут кийим, сапожкалар 1500дөн болуп атат. А мына макастар дагы бар экен, булардын деле начолору бар, жылуу болот да. А мондай двойкалар бар экен, көрүп атабыз. Кийимдин өтө көп түрлөрү бар. Дагы складтан дагы алып келем дейт. Мына көргүлө, мына куртканын эле канча, 500-600 штук бар дейт куртканын өзүнөн элечи. Мына канча дедиңиз мынаны? 1999, а? Мына буга окшогондон өтө көп түрлөрү бар экен. Полный курткаларды дейт, 1999дон кылып берем дейт. Мына жонбашты жабат, туугандар. Кийинки ушундай гамаждар бар, кеңири, мына денеге жармашпай турган, а? Канча мунун баасы? Асты үстүбү бул, а? Могулар канчадан, ака? Ала 1999. 1999, двойка бул, а? Двойка, мына көрүнүп атабы? Мына двойкалар 1999дон. Мына серьезный эле куртка экен, эй. Бул деле ошол цена. 1999, а? Көппү ушундан дагы? 1000 рубль. Эмнелер? Могуларбы? 1000 рубльденби? 1000 рубль. 1000 рубльден алып кете бересиңер. Туугандар, мына булар деле ошол 2000 рубльден болуп калат двойкалары. Жилеттерин, а? 1000 рубльден бул өзү элеби? А, жилет 1000 рубль, ооба, 999 дедиңиз, а? Куртка. Кыскасы, келип кийинип кетсеңиздер болот. Футболкалардын бааларын канча дедиңиз? 400 рубльден футболкалар, туугандар. Үйгө кийгенге баары керек болот. Ошондой. Туугандар, бул жердин иштөө убактысы эртең мененки 9дан кечки 8ге чейин кызмат көргөзмөкчү. Айтылгандай, чайхана, бильярдный бар. Метронун жанында эле, ушул үчүнчү выходтан чыккандан кийин эле Ветерок деп, ошол Мурас Сурас деп, бильярд силярд деп жазып коет. Ошол торговый центрге киргениңерде эле, ошол айтылгандай эле фрукты саткан жерде эле келе бересиздер, туугандар. Пока что ушул түгөгөнгө чейин ушул акция кылабыз дейт. Мындан сырткары бул жерде эле эмес, складтадан аябай көп кийимдер бар дейт, аны деле алып келип жана кылабыз дейт. Андыктан сиздерди күтүп калабыз. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум.